Саламатсыздарбы, Мухаммед Умар коомдук түркмөсү жана Китеп kg тарабынан уюштурулган «Мекенди сүйүү иманды» аттуу көркөм окуусун агуучу. Көркөм окууга Мисиратуллаева Оспия, Соң району, автор Жеңишбек Жумаказыр, ыр «Эне тил». Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли батыр, мен кыргызмын дегендер. Зоо үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып билип ал. Ар адамдын ар башкача тили бар, бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин, муну билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жаны сүйгөндөй, күйсүн тилине президентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн дешиклик. Ысыгына алар күйүп, суугуна тоңо албайт. Эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып күпүлдөгөн, өч убакта ата журттун анык уулу боло албайт. Бул чындыкты тилин тааныган тил азарлар, динин тааныган дил азарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курушундай курушсун. Ал улуттун улуттугун аныктар тил деген бул метрикасы улуттун.